Германиянын Кёльн шаарындагы муз аянтчасында адаттагыдай эл толо. Бирок бутасында муз болгону менен сыртта +15 градус, күн жылуу, баары жеңил кийимде. Алдыдагы Рождестводо жаркыраган балатылар жана түрдүү жарманкелер күтүлүүдө. Көпчүлүк кар жаашын күтүп жатышат. Es ist unnatürlich. Man merkt, Баары жасалма, климат өзгөргөнү байкалып жатат. Жолдошум 86, мен 82 жаштамын. Өткөндү эстесек, азыр баары башкача. Аба ырайы мурдагыдай эмес. 86 und ich bin. Ja, ich finde immer, dass man immer mehr bemerkt hat, der Klimawandel. Климаттын өзгөрүп жатканы байкалып жатат. Буга баарыбыз ынандык. Рождествого саналуу эле күн калды, бирок температура +15, 16ны көрсөтүп турат. Карды күтүп жатканбыз. Айла жок, колубуздан эч нерсе келбейт. Katastrophe. Wetter ist, ja. Кар жаап турса, абдан жакшы болмок, бирок биз эч нерсе кыла албайбыз. Кандай болсо, ошол боюнча кабыл алабыз да. Айрымдары жылуу аба ырайына ыраазы, калың кийинип жүрүүнүн кереги жок дешет. Ich finde das schön. Сыртта жылуу, баары ойдогудай. Кардын да, муздун да кереги жок. Синоптиктер Рождествого чейин аба ырайы жылуу сакталарын эскертишүүдө. Күндүн температурасы 7 градустан төмөндөбөйт деп айтышат.